Тонар халат бакила чепчик кийдик. Сиздер бул жерде тамак жасап бересиздер. Канча жумушчу? Азыр 200. Ушинткенден кийин ачылат экен да бул, Бул жер колду салгандан кийин ачылат экен. Ага чейин ачылбайт, Колуңду антисептик менен сүртмөйүнчө ачылбайт. Анар ушундай чоң завод экен. Жукарып келип туруп, анан мондай болгон формаларды чыгарат экен, достор. Станоктор калат экен. Эч ким монт салып отурбайт. Мында станок ороп отурбайт. Сиздерге кызык белем, мага, например, кызык болчу бул. Мен орогон кандай болду экен депчи. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн биз Ата фирмасына келдик. Таттууларды көргөн биздин Несакыр Долбоордун көрөрмандары бар болсо, Ата фирмасын бүгүн сиздерге чагылдырып беребиз. Бул жерден Айзада эжебиз бизди тосуп алды. Сиз сатуу бөлүмүнүн башчысы болом. Башчысы. Кош келдиңер. Биз чакырганыбыздын себеби Кыргызстандагы эң ири өндүрүүчү болуп эсептелебиз. Анан бардыгын ачык айкын эле көргөзөлү деп чечтик. Кош келгиле, жүргүзсө көрөлү. Сиздики, получается, бул Ата фирмасы ар дайым эле эшигиңиздер ачык да, мисалы Несакыр Долбоордун бул жерден потребителдер, сиздердин потребителдериңиздер болот, анан келип бул жерге экскурсия кылабыз десе. Ооба, ар дайым эшигибиз ачык, экскурсия кылабыз, келип тургула. Көрсөтүп бере аласыздар, Ошондо бул жериңиз СБ байкелер болуп калат экен, Коопсуздук. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жарышпы? Ден соолугуңуз. Бензиниңиз бар экен. Жакшы. Достор, жаңы эле келсек айтып атпайбыз, бул байкелерчи. Мени көрүп туруп, кириңиз деп коет байкелерчи, СБ байкелер. Негизи анча эмес эле. Бул жактан ошондо экскурсия келгенде кандай кылып кайрылса болот көрөрмандар? Мисалы Ата фирмасын көргүлөрү келип атат. Ооба, биздин телефондор менен эле байланышып туруп, анан кийин алдын ала сүйлөшүү менен келсе болот. Анан силер экскурсия кылып, кадимдей эле эшигиңиздер ачык. Ачык, ооба, бардыгы ачык айкын эле көргөзгөнгө даяр фабрикага. Канча жылдан бери иштейсиздер ошондо? 1998-жылдан бери иштейбиз. Алгачкы өндүрүүчүлөрдөн бири биздин фабрика. Силер деле бала чагыңарда жеп калдыңар болуш керек. Ошону айтып атам, туугандар. Баягы Ата деген фирманы жана лакомкалар бар эмес беле, ошондун баягы мен кичинекей кезден бери эле жеп калчумун да. Бул жерден канча таттууларды чыгарасыңар? Көп болуш керек, Азыркы учурда бизде 3 торговый марка бар. 300дөн ашык наименование бар продукция. Кыргызстандын бардык региондоруна таратабыз. Андан сырткары Кытай, Россия, Алмата, Монголияга жеткизебиз. Анан бул жылы биз выставкага барып келдик Кыргыз Экспонун жардамы менен. Ал жерден биз Тажикстан жана Азербайжандан жаңы клиенттер менен сүйлөшүп, вот 1 ай мурун товар кетти. Тажикстанга, анан Азербайжанга кетти. Жакшы. Ушунда Кыргызстандын атынан кыргыз өндүрүүчүлөрдүн продукциясы, кыргыздын продукциясы деп айтсак болот, башка мамлекеттерге дагы барып атыптыр. Ооба. Азыр Өзбекстан менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат, эми бөрөсү ал жактагы болуп калса, анда жакшы. Жакшы. Баягы туугандар айта кетчү нерсе, Несакыр Долбоордун максаты ошол биздеги болуп жаткан баягы ишкерлерди алдыга түртүү да. Мисалы биз деле жана барабыз го, барганда ошонусу бул жериңиз туура эмес болуп атат, оңдоп коюңуз деген бизге наоборот жакшы да. Несакыр Долбоордун жакшы да, баягы биздин кыргыздын атынан дүйнөлүк бренд болуп, дүйнө жүзүнө чыксачы. Ишиңиздерге ийгилик. Жакшы. Бул жаңыз биздин өндүрүүгө кирели. Жумушчулар ошол жактан кирет. Ооба, жумушчулар ошол жактан киришет. Анара жериңиздер. Биздин технолог Анара калганын силерге түшүндүрүп берсин, көргөзүп берет. Ичин Анара же полностью. Бул жаңыздар Весь контроль. Бияк карап туруп отурбайбы? Достор, ушунакет берекесин көрсөтүп койсоң.
бизди көрсөтүп атат. Ушинтип жумушчулар кирип кетет экен. Бул жерден производствоға кетіп кетсін, қуаттар көз, арыстарға. Так, туугандар, эң жакшы көргөн нерсе өзүңүздөр билгендегидей халат, бахила, чепчик производствого кирелген орун кийип азыр киребиз. Туугандар, халат, бахила, чепчик кийдик. Сиздин аты жөнүңүз? Анар Аралбек кызы, технолог болуп иштейм. 3 жылдан бери. Бул производствого киргенден мурда биз өнүктөрдү кийдик. Буякта болсо жумушчуларыбыз кирет. Киргенде медпункт бар, охрана турда. Буякта техника безопасность бардыгын түшүндүрүп, жаңы жумушчуларга эмне кылыш керек, эмне кылбаш керек бардыгын түшүндүрүп берет. Медпункт дейт. Анан охрана труда и техники дейт, безопасность. Бул жердин исми эмне болуп калат ошондо? Бул техника безопасность үйрөтөт. Буякта мужской и женский раздевалка. Айында Ушундан кийин достор, киргенде эле женский раздевалка, мужской раздевалка, бул жагынан намазхана бар экен. Намазхана дагы. Дальше жериңиз? Дальше бияктан рабочий производственный цехке киребиз. Андан кийин азыр столовыйга барабыз, азыр биз столовыйда бизге түшкү тамак берилет. Түшкү тамакта түшкү бул жерде кадимкидей эле столовыйянан ошол жерде тамак жумушчуларга тамак бересиңер, э? Эки түркү тамак, эки столовый, ашкана. Всё. Ушундай достор, баягы ата фирмасынын ичинде жүрөбүз. Анан негизи мен мага деле кызык болчу. Кандай болду экен ичи, кандай акыбалда тамак жасап берет. Булардын өзлөрүнүн ушул жерде ашканасы бар экен, туугандары. Өзлөрү тамак жасап берет экен. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ден соолугуңуз? Жакшы иштеп атасыз. Сиздер бул жерде тамак жасап бересиздер? Жасап беребиз. Жумушчуларга. Канча жумушчу? Азыр 200. 200 адамга тамак жасап бересиздерби? Жакшы, жакшы. Халат тегил демени масканы постоянно кийесиздерби? Постоянно кийебиз. Одноразовый перчаткамен пользуемся. Жакшы, жакшы. 200 адам иштейби? 200 адамдан да көбүрөөк иштейт. Азыр бизде ашканада биринчи анан экинчи поток болуп ишет да, тамакты 12де башталат, тамагыбыз 12:30, 12ден 12:30га чейин бир поток, 12:30дан 1ге чейин бир поток. Ошондо бир күндө иштегенде бул жерде 200 адам иштейт, э? 200дөн ашыгыраак дедиңиз, э? Чоң. Аябай неме экен, туугандар, баягы биз цехтерге барып жүрөбүз го. Алан аз эле кишилерди көрөбүз го, бул жерде күндө 200дөн ашык адам иштейт экен. Азыр оператор бала сиздерге чалдырып берип коет, бул жерде ашканасы кандай акыбалда жумушчуларга тамак берет. Туугандар, эң башкы нерсеси бул жерде план эвакуация бар экен да. Эгерде өрт чыгып кетсе, бир нерсе болсо, баягы бул жерде план эвакуация кандайынан чыгыш керек, ошонун баардыгы бар экен. Анан бир сыйра информационный доскалар бул жерден тамекчектеги жвачка чайнама жана браслет, сөйкөлөрдү бул жака алып кирбей деген секен. Анан ары дальше. Азыр биз производствого киребиз. Производство. Өндүрүшкө.
Кандай бизде печеньялар жасалат, шоколадтар жасалат, вафлилер жасалат, ошолорду көбүнөсү. Ошондо тигил жактан азыр оператор бала өтүп кетсең, тигил жактан келет экен буларда. Ар жактан кийинип келет. Келгенден кийин бул жакта дааратканалар бар экен, дааратканадан өттүрүп, жактан колдорун жууп, анан ары көздөй киришет экен. Колдорун жууп, анан бул жакка киргенде Бахила. Бул жакта турбайбы? Мен жанатам бери качан бахила берет деп ойлонуп атпаймынбы сиздерди? Так, чистые бахилы. Бул жакта экен, Бул сага. Негизи ушундай халат бахила чепсип ар бир жакта берсе деп ойлогомда ушуну тиленип кетем. Болчу. Бул жерден колдорун жууп туруп анан киришет, Сиздерге колду кандай жууш керек экен, табличка илип койушуңуздар керек экен, Сиздерден кургатса болот экен туугандар колду. Тигил жактанбы? Мен тиги сразу эле тигил жактан кургатып атпаймынбы? Кандай кыласыз ошондо? Колуңузду эки жакка. Мындайбы? Дагы до конца түртсөңүз. Түрттүм? Түртөйүнбү? Ушинткенден кийин ачылат экен да бул, Бул жер колду салгандан кийин анан ачылат экен. Ага чейин ачылбайт, Колун антисептик менен сүртмөйүнчө ачылбайт. Анан бул жер Производственный цех биздики. Бияк болсо Эркут Ташер, бизден генеральный директор. Фабрика ата. Сиз генеральный директорсуз, ата. Hoş geldiniz. Ben size hazır производствоны tanıştırıp gidem. Бул жак ич менен. Бул жерде 200дөн ашык жумушчулар бар дейт, O 200'den aşık. Sezonda bolsa 300'de adam bulur. 300 adam. Hazır cay sezonu bizim sezonumuz. Азыр ошондо кандай процесстер жүрүп атат берсең? Ben hazır sizge polnusu düşündüren bağrını. Plan производства ikinci etajdan başlayıp. Hamur bizim kuhniye hoş olacak bulur. İkinci etajda hamur жазылат. Ошондо баштап биринчи этаптар ошондон башталат экен да. Birinci etap hoş ol. Andan keyin bolsa bütün linyalara avtomatikçi kol tibeden linyalarga hamurlar turbalar bilen berilet. Şokolatın hamuru, peçenyenin hamuru, vaflinin hamuru. Biz çıkargan bütün meseleler bunday. Kol tibeden avtomatikçi linyalarga berilet. Bizde bunu aytsak bolat. Capık sistemi. Emne bolbayt. Kol tibeyt. Kansa upakovkana girgene çeyin hiç kanday kol tibeyt. Tolka lentalar bilen jürüt, bürok lentalarda biz o yerde görürsünüz antiseptik emne var, jitkis var. Oşonlar bilen ulamdan tazalayıp durabız. Hazır 3-cü etажга, Bu ikinci etaj. Dostlar, bul жерден камырлар жасалат экен, Ova, hamurlar. Bizde regizi 13 производственный linya var. Bu yerden bolsa şokolatlı konfet, vafli, peçenyenin hamurları bulacaktan linyalara verilir. Turbalarıyla bunları da karasanız büt bağrı spesialne уже 2 rubaçka minen pastayanla 45-50 grad üstte durat. Hiç kaçan ölçmeyip linyalarga berip durarız bunları. Tiyaktan glazoklardan sinyal gelet, bu yakta pompa işleyip kaçan bitse tiyakta hamur. Otomatikçe gidet tiyakta. Bu yer bolsa Bul жериңиз. Bul жак. şokolatlı glazür yazarız bu yaklar. Şokolatlı glazür ama. Bunlar millisa desek bolot. Bunların içinde mayda bunda şarikler var. Birinin içinde 500 kiloday var. Un, şeker, un emez, kakao, şeker, may,
Büt bari bu yerde az degende bir 6 saat aralaşık duradi. Ezilip 20 mikronga çeyin. 20 mikronda tayar bolat. Ondan keyin bu yerlerde bolsa bu yonkuşlarda bunların her biri 2 tonla karafaz ısıp. 6 saatga чейин аралашат дедиңиз, э? Bu yerde 6 saat. Бул 6 saatga чейин. Бул Ondan keyin bu sahranen ya da bu yakta saktayız. Anan lineye gidet bu yaktan. Уже dayar şokolatlı glazür bolat diyor. ошондо тиги турбалар менен кетет экен да, э? Turbalar menen gidet. Булар менен. Ооба. Бул жагыңыз. Булар эмне? Ошондо Bu kakao paraşok. эмне порошок? Kakao. Какао турба. Bizim siriyorlar bolsa konfette, şokolatta, may, kakao, şeker, aromatlar, sıkoy malako, peçenyede bolsa un, şeker, may, köze. Biz hazır dünyada kaysı kandidatka fabrika emniyene kollansa biz de şunu kullanıyoruz. Misal bu en jakşı kakaolardan birisi. Balanca'dan geliyor kakao. Anan şeker, un bolsa Kırgızistan'dan çıkıyor atar. Kanday açsam. Biz koldan geldikçe emne kılatağız da bunlar. En jakşı seriyorlarda koldanıp atağız. Birok bunday emneler var da misal Nastaşa şokolat var. Bu glazür deyip buna. Bunun birle ayırması kakao mayıminen cazası. Prosesi başkaca bulur. O şol nastaşa şokolat bulur. Biz böyle kakao mayıminen. Biz bolsa ösümlük mayıminen cazarız. O şol glazür deyip bulur da bunday. Buna ayırsak bulur. Bulgerleriniz ошол эле. Bunların bari Aralashkanбы 6 saat? aralaşkan dayar emnelerde şokolatlar, naçinkası var da şu şokolatın konfetin naçinkası. Bu yer olsa waflinin hamuru. Waflinin listlerden hamuru. Şu arkan da. Un, tuz, su bunlar kök koşunca nese yok. Bayağı yine uydu hamur cazasız var şunlar. Hamur jurganda эле, бирок аралашат экен да. Bırak suyuk falan. Bu yerde dayardanıp ondan keyin turba minen waflinin linaya barattat yaklar. Birazdan göstereceğim sizlere. Bu balona naçinkası, waflinin naçinkası. Koca bu yerde dayardanıp koca turbalar minen linaya gidiyor. Dostlar, баягы вафлин начинкасы ушул жерде жасалат экен да. Элестетиңиз. Шоколаддын жасаган фирмасына биринчи жолу келишип, азыр сиздерге деле кызык болуш керек. Бул жерден баягы жумушчулар кылбайт экен, бул жерде болундай тоголок бочкаларда сакталып, анан баягы ал жакта 6 сааттан ашык аралашып туруп, анан бери келип бул жерде турат экен, туруп анан турбалар менен кетет экен туугандар. Bu yerde misal un bu yerden Kırgızistan'dan onu, şeker Kırgızistan'ın şekeri. Ondan keyin biz undu istegende birinci emneden elekten ötküzüyoruz. İçinde bunda metal bolmasın deyip şey. Ziyanda mesela. Ondan keyin bu yakta bunlar peçenyenin mikserlerdi. Un, şeker, may aralaştırırlar. Anan aslına veririz. Lineye aslına turar, hamur aslına gider. Hazır gösterdiğin dayar hamur bolganda çay, göresiz kanlar. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин 7 областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги Перовская шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги Профсоюзный 38/2.
Байланыш үчүн +7 926 788 70 70 +7 929 624 63 64. Достор, ошол ата фирмасынын бул жерден камыр журган жеринде болдук. Азыр болсо жанагы бул жердеги камырлар вафли тесталар, жана вафлиге даярдалган. Ошолор турбалар менен биз азыр 3-этаждабыз. 3-этаждан 1-этажга чөккөн да. Өзү эле журулуп даяр болуп туруп. Bunu arasınız. Анар ушундай чоң завод экен. Бул жерден көрсөтүп койсоң досторго. Peçenye vafli. Peçenyenin uzunluğu 110 metre. Uzunluğu Uzunluğu başından ayağına çeyin 110 metre. 110 metre. Vafli olsa toje. Ha. 70 metre. Ha. Opsiyon. Вафлинки 70 метрде отасы. Ошондо бул станок 110 метрлик. Anlay? 110 metrelik станок бул. Ova, başından ayağına çeyin. Mesela hamur üstünden gelen bu yaktan ucu kalın. Ondan sonra bu dallardan öte haylanıp ondan bak üydekinde cufka жазышты. Cufka жазасы. Bunda öyle olur. 12 gün. Yukarıp kete öğretken de. Ulam. Ondan sonra bu yerde olsa forması. Уже формалар чыккан. Yukarıp келип туруп анан мондай болгон формалар чыккан экен достор. Hazır. О, Zoopark деген içindeki ova sılat tatlı krakerler. Bunlar canavarlardan figuraları var. Koyun жүрөт, butka жүрөt, ördök жүрөt. Forma verildikten кейін peçkana girer. Toka peçka 50 metre bizdeki. Булдар ысык экен, а? Ova. Ошондо печкага келип калып тугандар. Ошото үстүнөн жанагы турбалар менен түшүп ылдый, жактан камыр болуп, анан камыр жукарып келип туруп, бул жерде формалар чыгып, анан печкага кирип кетти да. Bu olsa Vafli'nin peçkası. Köşe. Bana bu ya. Köşe. Hamur üstünden gelir. Hazır kucakta peçenye, kucakta Vafli. Bu peçenye olsa 3 bölümden 3 bölümü var. Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm. Birinde hamurda pişirek, birinde sivet verek, birinde olsa götüret de bunlar. Kendisine. Bu yer olsa Vafli. Sağ hamur üstünden bu yaka gelir. Otomatik istiyor. Bak turbalar benim. Ana bu formaların arasına dökülür. Bu yerde bizde 65 forma var. 65 forma. Gaz bilen işlet bunların var. Aylanıp 1 minütte 25 list çıkar tabi. Böyle Vafli'nin listleri. Bu olsa Vafli'nin naçinkası, kreması. Koca üstünden turbalar mı gelir? Yok hadi. Bu deri Vafli listik içine muzlat yok da. Ondan değil. Naçinkası, kreması sürülür. карасаңыз достор, кадимкидей эле вафли болуп калат экен. Анан келип туруп, бул жерден үстүнө шыбалып туруп, анан момчо болот экен. Бергесин боягынан көрсүн. Мынакей. Кенеке, биринчиси турду, азыр дагы үстүнө шоколад болуп туруп, келет экен. Birincisine koymayın, ikincisine, üçüncüsüne, dördüncüsüne koyun. Ортосу болуп калат экен да. Мынакей, мен өтүп туруп, анан бул жанагы жана весовой сатылган лакомкалар бар го, ошолбу? Bu yer olsa havalı. Суанар жана магазиндерде весовой аласыздар го лакомкалар, ошондой болуп чыгат экен достор. Өзүмө кызык болуп кетти. Bu yer
Aladenlik. Muzladı. Muzladıktan keyin çıkart bu. Ha. Muzlap turib, ana bu yoqqa qo'yishgan. Hazır çıksın dedim bunu. Mana do'stlar, vakanka chiqdi. Vakanka chiqib turib, bu yerda kontrol o'jakalari qarab turishadi ekan. Ondan keyin bu yerde kesilir. Bu, Kvadrat kvadrat bo'lib kesilayotgan, ana. bu yerde Luboy Razmir'de keseriz. Bugün çıkan tavar bunlar Razmir'de. Bir bulcaktan keser, bir bulcaktan keser. Ondan keyin bu yerde ayırışlar. Ondan keyin bolsa emlene girer. Glazirovka, amplifika, maşinkasına girer. Bu yerde turbalar bilen üstten gelgen şokolat bu yakta, wafli bu yakta birleşip üstünü şokolat kaplayız. Ha, bunday bo'lib qoladi ekan. Do'stlar, жаңа elakka xamirni ko'rib o'tiblik, oyog'ini qarasangiz qanday bo'lib boradigan. Ko'rsatsin. Bu tayyor bo'lib boradi. Etap. Bu jag'ini o'tgandan keyin dальше qanday bo'lib qoladi? Hazır gösterdim. Jag'i. Bizim производство bağrını kızıktırat. Bu жақсы interesli da bizdekice. Ha. Biz köp karasanız bir wafli çıkarış için kança proses var. Ha. Bunlarla bir nesne alıp upakovkaya koymayız. Undan başladık, уже hazır göresiz ne bulur. Etap менен ketip Etap boradi. etap. Ha. Бұл жерден азыр эмне болуп атат? Жаңа элекке бакчы. Bu haladenlik. Ha, muzda atабы. Muzdavada tabii. Ha. Siz arasanız hiç kanday kol tiygen yok. Ha, bu yaka Aa. çıkıp geldi. Ha. Bu жақта Şu muzlayıp kaldı. Doğru. Ha. Muzlayıp kaldı. Ondan keyin bir yerden Upakovuş'ta Stanova girip. Qarasаңыз bağlı. Қарасаң, туғандар азыр бұл жаңа элекке вафлилер уже музлап, анан бұл жақтан контролировать етіп тұрышат екен эжекелер. Анан бияқ көзде кетіп баратқан, уже музлап уже даяр болып қалып тұр достар. А бұл жақта уже упаковкаға кетеді екен. Достар. Байланып тұрады екен дағы. Мұндай екен. Көргенсің жаңағы ата фирмасын жақсы көргендер бар болса, көрсеңіздер болды. Бұл жерден упаковка болып қалып, баштан баштап, қандай болса ошондой көрсөтүп келип атабыз да достор. Мынакей. Жаңа элекке биз көргөн тияктагы камырдан баштабадык белек, ундан башталган, уже монт даяр болуп чыгып калат экен достор. Упаковкасы менен. Азыр бул жерден оператор болобуз, сиздерге кененирээк көрсөтүп коет. Достор, биз кайра мындайраак басып келдик. Баягы печеньянын аягына чыкпай калып туруп. Бул жерде печка, печкадан ысыды. Belçika'da piştikten keyin bu yerden krekerler çıkıp atar. Bizim bu bu line işte 25 yıllık line. 25 yıldır işleyip atar. Bizde hazır bizde bunda biz derseniz sakta boyatабыз. Hem ne var? Açık bütlerini gösterip atam size. Вот Кандай болсо ошондой болуп көрсөтүп атат. Потому что bunday da gevir adamlar bunday da canı fabrikalarıyla çalıştırıp atar da. Canı da alsanız şunday оборудование. Başkası yok. Просто красиво görünür boldu da. Hatta Красиво. bu krekerler piştikten keyin üstüne bu yakta azarak may çaçabız. Ha, бул жерде май чачылабы? May çaçılır.
Bu yak bolsa polnusu muzdayt bu yaktaçı. Şaşpa Özür getip dilerim. öğretmedi. Cay cay gidet. Dostlar, жаңа эле крекерлер муну зоопарк дейт. Сиздер деле көрүп калсаңыздар керек, баягы базарлардан, магазиндерден, дүкөндөрдөн биякта көрсөтпөсүн, акырын кетип бараткан. Бадар, анан ушуларды көрүп калсаңыздар керек, весовой сатылат дейт булар. Весовой сатылат. Баягы бизде Оштон көрүп аткандар бар, Жалал Абад шаарынан, Ош шаарынан көрүп аткандар бар. Ыскөл, Нарын, эми деги эле жетип албайсыздар. Бүт жактарда бар го. Ушул крекерлер ушундай болуп чыгат экен. Бадар. Ушинтип шашпай кетип өтөт. Şaşpaya gidet, muzdayt, anın tiyakta koropkalara koyulur. Бул жерден ошондо акырын келди, анан биякта эжеке чогултат экен, Чогулту, эмне үчүн чогултат ошондо? Nerede koropkala жақшы, удобно болsun деп да. Салган удобно. Bizdeçi büt bu tovar produksiyaların tiygen yerleri büt bari dat basmaz metal. Bunday ziyanlı hiç qanday emne yok da. Daca bu kürekler bari emne da. Dat basmaz metallerden жазылған. Dat basmaydı. Anam bular gelip durup упаковка болуп калат Bu yerde 2 kilo dayar oldu. Çok koropka dayar idi. Na продаже. Уже продажа типа. Куландар, бул жана айтып атпайм, дагы бир жолу айта кетейин, весовойлорду көрүп атасыздар го бул. Зоопарк деген ата фирмасыныкы баягы магазиндерде сатылат. Эми муну көргөн сайын бул жакты заводун эстеп турасыздар го. Көрсөтүп, чагылдырып берип атасыз. Бул жериңиздерде Ben size bir sıra tiyaktı göstertip anan büt bağını aylandırıp tezlere kayıtlamlar. Şöyle bu yerde olsa bizim bisküvitli lineye var. Anan bunda meki konfet diyen yumuşak fruktovi konfet var. Bu yakta iyi karamel çıkarıvatız bu yakta. Bu yer bizim opşi 10.000 kuadrat mestamız var. Hazırki vakitte bugün 8.500 kuadratı uca çapık. Bir bu yanda bu yak misal tiyak 4000 kuadrat, bu yak 2000 kuadrat ana sıklatlar var. Ayıttın başında 13 tane linamız var bizim. Her bir linea uca özünce fabrika. Dolu var. Bu yer misal hazır. Bu yer mınday eкен da dostum. Bu yerde konfet pişiriyoruz. Un, şeker, un demez, şeker, glikoz, patika, glikoz diyelim. Anan pişirilet vakumlu sistemiyle, bunlar parminen işleyip, bizim sırtta paralı kazan var, parminen işleyip, pişip, pastayla bunlar karasanız bu yerde pişet, bu yerde dökület, anam bu yerde muzlayt, bul muzlatgıç. Muzlat. Bu yerde baksan. Aralaşatken andan keyin bundayla lipyoçkalar bulur. Bu lipyoçkalarda biz ana bu yak. Bu жагы отдельно экен да, достор. Эне эшик жабып турсак, кичинекейлер деп ойлоп атпайм, отдельный фабрика болуп аткан да уже. Bu yerden öpelim. Bu ekstrüder diyen lipyoçkanı bunun içine koyarız. Bu vakti baratarız. 2 lineye beri atat. Bu yerde toja kalın çıkart başında anan giyin. Bunlar. Yukarı beta öğretir. Onda ol katkın dostlar. Buzaltıç, paladenlik. Bu da adam muzlayıp. Dostlar, yanılayım. Bunlar uca otokosda. Bu 1 minütte 500 çıtık çıkarıvatır. İyi. 1 minutta 510 çıkartken. 500 mumdayız. Kanka tavardı. Dostlar. Aranızlar canılekke. Evet, arkadan gelip durup orada uşunday kanka tavar.
Nele bu? Sokik mi? Sokino. Sakino. Достатыңыз. Ол бұл жерде жүріп тұрған азырғы станок деп айтсақ болады. 1 минутта 500 oyun çıkarады. Mına 3 stanok var bu yakta bizde. Aha. 3 станок 1 minutta 1,5 mingdi Süt çıkarıyor. Bu yerden avyonu bir sutka işlese 8 tonla tavar çıkar. 8 tonna. Bu yer olsa Dilek'e karşı işlemek bugün bu bisiklet birliğine İtalya'dan geldi. Bırak bugün işlemek. Kol üstü bu da. Rulet, bisküvitli pirojna çıkarvatağız bu yakta. Bırak bugün işlemek atar. Bugün memle. Bu yerde işlegende 75 kişi işlemek atar. Line'de. O kişi. 75 kişi. Oldu mu ya? Bize Alдағы mesela gelin daha bizde 2 linea daha var. İşte ben hazır gösterdim sizge ama. Aytım o bizde her bir linea adına bir fabrika. Бүгін иштебей тұрады, ошондо. Bugün işte ben Bunun da avyonlu, bunlar upakovçu stanoklar. Bunlar bu linea işlegende sutkasına 22 tonla tavar çıkarıyor. Bizim opşu aviyon eğer de bir günde normalde 24 saat işlesek, bu hiç kaçan olmadı bunlar. Az diyen minimum eğer de problemalarda buluşu mümkün de 100 tonla tavar çıkarttı, spakonu çıkarttı. 2 vagon tavar çıkarttı. Bunlar da bugün işte beyatat. Bunlar karamelli anan bu iris liniyası. Yok bugün işte beyatat. Жана Вилли Вонго деген бар ғой, ошондо эстеп кеттим. Достор бир жана бир кино бар ғой, шоколадный фабрикага келип, кандай экенин көрүпчү. Ичин кыдырып экскурсия кылышат го, ошондой эстеп кеттим. Балдар чыгарабы бул жери? Ошол конфеттер экен, достор. Ушундай карамелдер жакшы. Жакшы. Сон. Өкүн. Жасалған жерін сіздерге чағылдырып беріп отырмыз. Ошол ата фирмасының конфеттері. Bu ıspanak olsa yarım kilo, 1 kilo упаковкалар болып жатады конфетлерді. Мындай конфеттер екен. Көрсат. Мындай тігіп, упаковка болып екен. Аяғына даяр болып келіп қалды бұл. Сондағы. Үстінді. Üstüne gidelim, üstü terazi. O yerde özünün kartı atat 500 gram 1 kilo dayardayıp düşüret aslında bu yakta olsa. Bu hakkında. Okey dostum. Kulaklarda olsa bunların bağrı upakovuşlu maşinka. Bu Duvaynay Kurutka, Fulopak diyen maşinkalar. Bu yakta aslanım konfet, şokoladın konfetleri organ stanoklarda. Mesela bu yakta biri işleyi atak hazır bugün. Gösterden. Bunların bağrı dayar. Luboy moment. Knopkaya bastır işleyi atak. Bu yaktar olsa karasanız. Azım oğlum. Bu yaktar ben götürseyim. Bu da kanal yok. Bu üçü şokolat ve konfet çıkarıyor. Bunlar konfet, şokolata üstünde ikinci etaştan gelip başında bu yaklarda depozitör var. O şok depozitör bunlarla kalıplarga döküyor. Bunlarla kalıpların içine döküyor. Anam bu yakta olsa upakovkaya giriyor. Bunday oldu. Sağ ol. Qanday? Ne oldu ekan doktor? Ko'rsat qo'y. Birden üzülüp tuz ketет ekan tuğanlarım. Anan gelip upakovka olup ardına. Qanday? Kızdı. Upakovka olup turup onday şokoladlar olup atken dostlar. Qara qo'ying.
бүт эле ушул станоктор кылат экен да бул жерде. Жумуштун баардыгын ошол станоктор кылат экен. Монт упаковка болот. Эч ким монт салып отурбайт. Ошентип эле Салам буякта. ар жакка чыгып калат. Колдоңуз. Бул болса 2 кулак. Мындай эко оролгон Бул формасы мындай. Ооба, тигил жагы да, бул жагы да. Мында станок орокот турбайбы? Bizde bunday har qanday dünyadaki любой emne var da ufak biri var bizde. 2 kulak, plopak, 1 kulak, qanday kalasanız var da. Достор, бул сиздерге кызык белем, мага, например, кызык болчу бул. Мен орогон кандай болду экен депчи. Көрсө бул жерде ошо орогонду станоктор эле орокот экен туугандар. Bul deriniz. Bu yer olsa bizim sıklatımız canı kurduk bu yaktı. Daha canıyla bitti o hazır içini doldurduk. Bu yer olsa 1600 kvadrat. 1600 kvadrat. Bizde en çok problema sıklat probleması. İyi Sirion'un sıklatı iyi готовый продукция sıklatı problemi oluyor. Az bu yerde ушинтип даяр Bu yerde aslında etiket, коробка yok. Bu yer emne bu yerden giret içine. Bu yakta aslında memnunlar etiketler, коробкалар, paketler. Bunday sırıyor da. Готовый продукция sıklatı tiyapta. Уже çıkan tavarlar tiyapta gidiyor. Arka jakta. Bu yer bolsa готовый продукция. Готовый продукция, sıkladı. Sıkladı. Şu жерден келет. İçinden bu yaka gelet anan. Бул жерде канча продукция бар экен? Bizde 200 de naminamanya var da. 200 дойын жака чейин бүт шоколад тарткан. Уже даяр кеткен, магазиндерге кеткен, даяр экен. Достор, ушундай ата фирмасынын баягы конфет печенье жасап турган заводдун складында турабыз. Ушунча таттуулар азыр магазин дүкөндөргө кетейин деп ушинтип даярдалып турат экен складта. Тигил заводдон кийин ушул жака келип, анан машиналарга жүктөлүп туруп кетет. Bu olsa bizim batonçuk linamız. Bu yerden batonçuk yaktan ekstrudörden gelet, bundayla gelet tarafı. Bu buzluğun gelet. Bu yerde Бул жагын көрсөм. Ушундай узун болуп келет экен, э? lan bir yerde giyotinle kesilet. Ondan keyin şokolat kaptalar. Ondan keyin bolsa hava derinlike girer. İyi упаковщик станок. Bizde aslanman bundayla yerine var. Че пишет, че муздай. Ошондой экен. Бул жер үстүнө шоколад толтуруп, бул жагынан муздап туруп, ал жагынан уже даяр болуп калат экен. Бадар ошондо. Карасаңыз, акырын кетет экен, ушинтип муздап. Жаңадеки ысык шоколад, бул жагынан муздап кетет экен. Gördünüz mü? Bu yerde koylat formalarda. Bu maşına koy.
Depozito gibi. Жанагы тигил жакта шоколад немелери, формалары. Ооба. Bu yerden koylar. Anan aladelik. Bu yer adına veremeyin ya. İyi şokolatta iyi naçinkasını beraber koyun. Koşa. Üstünden geri otur. Şokolat, naçinka. Anan aladelik ya. Muzdalıktan giyin. Kalıptan çıkarıp упаковка. Ооба. Бул жакта да иши кылып, достор, мен бул тетигил жерден бери келдим да, ушундай. Тигил станок деле иштеп атат, бул станок деле иштеп атат. Анан 200дөн ашуун түрлөрү бар экен. Ата фирмасынын 200дөн ашуун ушундай таттуулардын түрлөрү бар экен да. Анан бир печкадан ысыйт, бир печкадан муздайт экен. Анан келип монтуп кезип, уже мен да түшүнүп калдым достор, янтан бери жүрүп. Ушинтип кезип, ар жакта шоколад коюп, анан муздап, анан упаковкага кетип алат экен. Мындай. Bu yerde bak. Morun. Peçenyeler pişti birinci bize bu peçenyeler. Bu misal keçe günü pişti. Bugün olsa biz bunlarda şokolat bilen kaplayız. Karata. Bu aslı şokolat bolar. Ana üstüne dekor kılıvatlar. Жерден бойлоп биз өтүп туруп, анан үстүн декор болуп калып. Этигини камера алалы я коюлуп аткан печеньенин үстүнө атайын декор кылып, мындай шоколаддан коет экен. Алды болсо полный шоколад болуп экен, мына мындай болуп турганда. Жаңы элекке көрсөтпөдүк ошол печеньени. Бул жагын тапсам, баягы Несакыр долбоонун көрүүчүлөрү барыңыздар эле билсеңиздер керек. Биз печенье чыгарган заводдорду канча көрсөт. Мондай печенье чыгарган заводду биринчи көрүшүм туугандар. Ушундай таза аткан сон болуп иштесе болот да. Достор, ар жагынан чыктык, баягы офисный помещенияга азыр бул жердин директору сиз, Ооба. директору. Бул жериңиздерде ошол Bu yerde bizim kiçine bu vitrinamız. Bizim çıkargan emnelerden, prodüksiyalarımızdan. Biz уже 27 yıldır işlep atabız. 98. yılda açıldık. 27 yıldır Kırgızistan'da bugünkü emnimize jettik. 200'den açık tavır çıkarıp atabız hazır 200 naymin alan ya. Anan hazır bugünkü vakti 200'de adam işlep bizde. Birle ben Türk'üm kalgan mutbarı Kırgız. Kanday bizim hiç kanday emnimiz yok hazır. Sırttan gelip bizge yardım böyle turgan bizde işlegen masterlar, teknologlar degen yok. Mutbarı özümüzün baldarı. Öz üstün mekendештерибизге жумуш ордун түзүп берип атыптыр. Şunday o. Kiçileke kesimde bizge gelip başlayıp hazır уже 40'a çıkan kişiler de var. Bunlar ne aytayın biz 27 yılın içinde köp жақшылыклары жетtik. Hazır ki bugünkü günde biz emnene Mongolia, Kitay, Kazakistan, Rusya, Afganistan, Azerbaycan, Armenya ülkelerge biz bu yaktan eksport kılıp atıyoruz. Biz Kırgızistan'dan Celeyendi sırtki ülkelerde gösterip atıyoruz. O şey bizim için kuvvançlı neyse. Kırgızistan'dan çıkan produksiya deyip ошол мамлекеттерге gösterip atıyoruz. Kırgızistan'ı tanıtkanda biz de bunday işlerdi kılıp atıyoruz da. Да, бир жолу атыңыз Erkut benim. Эркут, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Эркут аке. Достор, ата фирмасындабыз. Анан ушул жерде болгон наименование ушул жердин чыккан продукциялар экен.
Мынакей достор, сиздерге Ата фирмасынын ичиндеги таттуулар кандай жасалат, кандай шартта жасалат, ошону сиздерге чагылдырып көрсөтүп бердик. Баягы өз паңыңыздарды өзүңүздөр бересиздер. Жаңы комментарий жазып ушу видеону бөлүшүп койсоңуздар, бизге берген салымыңыздан болмокчу ата мекендик өндүрүштү колдойт.